Кеңешбек Сүйүнбеков Апшырата шаркыратмасын көрүү максатында Каракулжа районунан келген. Буга чейин атын алыстан угуп шаркыратманы бир көрсөм деп ниет кылып жүргөнүн айтат. Ушул жерден Апшыратаны телевизордон укчумун, ошо элдерден жакшы жерден. Азыр өзүм ушу көзүм менен көргөнү келдим эле, жаратылышы абдан кооз экен. Суулар тунук, суктана турган жер экен жакшы. Мына сууларда дарылык касиеттери бар экен, ичип көрдүк, абдан сонун экен. Буга чейин Апшырата шаркыратмасында эс алууга керектүү шарттар жок экендиги айтылып, мында келгендердин саны аз болчу. Бирок бул жылы жайдын келиши менен эс алгандардын саны арбыды. Анткени өткөн жылы жергиликтүү ишкер Калмамат Камчыбеков аталган жайды иретке келтирип, мыкты шарт түзүү аракетин көргөн. Жыйынтыгында шаркыратманын айланасы кооздолуп, коопсуздук үчүн тосмолор орнотулган. Электр линияларын эми жаңгылап тартып, столбаларды коюп тартып, анан туристтер келүү үчүн үйлөрдү ондой баштадык. Ушул өзүбүздүн водопадтын айланасын түздөө ондоо иштери болду. Шуну суранышты, тепкичтерди ондо бер. Немелер дегенден анан мына булак чыккан жерлерде анан булардан корукка алып оңдодук. Шаркыратманы оңдоп түзөө иштеринде эл арасында айтылып жүргөн легендаларга маани берилген. Мындагы темирден жасалып жаткан боз үйлөрдүн жайгашуусу да тарыхый окуялардын изин улайт. Ыдырыс, биринчи Ыдырыс пайгамбарымдын наракта дем алып жаткан немелерин жасадык. Экинчи анан байбечесинин, анан азыр экинчи боз үй байбечеси отурган экен. Анан эки кызы болгон дейт, эки секиде, эки кызы. Ошол нагы үстүдөгү секини эми айласыздан биз куруп бердик. Азыр биз ошол секиселерине адамдар чыгып отура турган кылып, сүрөткө түшө турган кылып мына жакка чыгып көрсөңөр болот. Апшыратадагы эң белгилүү жер Шыпа булак. Элдик дарыгерлер булактын суусу ашказан оорусуна даба экендигин айтышкан. Мындан улам эс алгандардын баары сууну ичип эле тим болбостон үйлөрүнө алып кетүүгө аракет кылышат. Аталган жайдын айланасында атайын базар уюштурулган. Андагылар эс алуучуларга тамак аштан тартып, жергиликтүү зергерлердин колунан жасалган кооз буюмдарга чейин сатышат. Бул биресе жергиликтүүлөргө жакшы киреше болуп берсе, экинчиден чет өлкөдөн келген туристтерге мыкты белек болуп калат. Мен Москвадан келгем. Бул жер мага аябай жакты. Жаратылышы да уникалдуу. Башымдагы калпакты сатып алдым. Көптөгөн жерлерде болгонмун, бирок мындай кооз жайды көрбөгөн экем. Суусу да даамдуу. Башкаларга да бул жерге келип эс алып кетүүсүн сунуштайм. Шаркыратма Ош шаарынан 70 чакырым алыстыкта жайгашып, Апшырата өрөөнү деңиз деңгээлинен 1,5-2,000 метр бийиктиктен орун алган. Салкын абасы келгендерди кайдыгер калтырбайт. Каныкей Жороева, Тайра Матчан уулу, Ош Биримжаңылыктары.